жагынан кыргыз машинасы жүктөрү өстөшөн түшүрүп атабыз. Алма жүктөгөнбүз, бул деле кыргыз машинасы. Обратно жүктөрдү түшүрдүк. Карантинге попал болуп жакта Өзбекстан жагындагы турат. Иран машинасына жүктөп атабыз. Мынакей дагы бир бош машина кыргызстандыкы чыга албай жатат. Бир жума болду келгенине бунун деле. Мына дагы бир машина Кыргызстан. Ошонун баары жүгү жок жатат, же тияка өткөрбөй атат, же бияка өткөрбөй атат. Мынакей дагы бир кыргыз машинасы. Бияка деле кыргыз машинасы. Дагы бир машина. Анан тияктарда деле бир онго жакын машиналар бар. Могуятта 5 машина болуш керек же 3 машина.